Салам, достор! Кыргыз даамдары каналына кош келипсиздер. Достор, бүгүн мен сиздер менен аябай бат даяр болуучу, аз туздалган бадыраңдын рецепти менен бөлүшөм. Анда эмесе мени менен чогуу болуңуздар. Достор, менде бул жерде 1 килограмм бадыраң. Аны тазалап жууп, алды артын алып жана бадыраңды үчкө же төрткө бөлөбүз. Анан пакет керек болот. Пакет дагы калыңыраак, прочныйраак болуш керек. Кесилген бадыраңдарды пакетке сала баштадым жана укропту дагы чоңураак кылып туурап, аны дагы салдым жана 3-4 штук чеснок дагы майдалап туурап, аны дагы коштум. Жана бир аш кашык майда туз, анан бир чай кашык сахар. Эгерде сиздер кара мурч жактырсаңыздар, андан да кошсоңуздар болот. Анан пакеттин оозун жаап, видеодогудай кылып бадыраңдарды аралаштырып баштадым. Аралаштырып, жакшылап оозун жаап, холодильникке 5 мүнөткө салып коюп коебуз. Мынакей, достор, 5 мүнөт өттү, эми ачып көрөбүз. Бадыраңдын жыты аябай буруксуп, мынакей, согу дагы чыгыптыр. Аябай бат даярдалды. Достор, мен кичине бадыраң жөнүндө токтоло кетсем. Бадыраң бул биздин организмибизге аябай пайдалуу жашылча болуп эсептелинет. Анын составында 95-98% суу. Ал биздин бөйрөк, боор органдарыбызды аябай жакшы тазалайт. Ошондуктан бадыраңды сезон убагында аябай көп көптөн, бат баттан жеп турууну сунуштайт элем. Достор, эгерде рецепт жаккан болсо, анда лайк жана комментарий күтүп калам. Видеонун аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Жакшы калыңыздар, аман болуңуздар.